Индияда чагылган тийип 35 киши каза болду. Индиянын Ориса штатында чагылган тийип каза болгондордун саны 35 кишиге жетти. Кеминде эле 18 киши түрдүү жаракаттарды алышты. Индияда жыл сайын чагылган тийип 100'дөн ашуун киши каза болот. Негизинен чагылган май айынан сентябрга чейин түшөт. 2016 жылы чагылган тийип 415 киши наут болгон. Адам өмүрүн алган жаратылыш кырсыктарынын арасынан чагылган 3-чү орунда турат. Биринчи сапта ысык, экинчи орунду суу ташкындары ээлейт. Дачадагы кырсыктан жабыркаган жакшылык менен Султан көчөдөгү көргөндөрдү ата-энесине окшоштуруп жатканын чоң энеси айтып берди. Учурда эки бала тең чоң ата, чоң энелеринин колунда чоңоюп жатышат. Дача айылындагы авиа кырсыктан тугулук жетим калган 7 жаштагы Жакшылык Шералиев менен Султан Садыковтун азыркы абалын билүү максатында Спутник Кыргызстан агенттиги балдардын чоң аталар менен байланышты. Жакшылыктын чоң атасы Шералы Сатыбалдиевдин айтымында учурда небересинин абалы жакшы, жайкы лагерлерге барып жатат. Кудайдын буйругуна көнбөгөндөн башка айла жок. Акырындап өзүбүзгө келип, белди бекем бул оокат кыла баштадык. Жакшылык болсо алаксып, иримдерге катышып, жайкы лагерлерге барып жатат. Жакында эле 10 күнгө ысык көлгө барып келди. Ага карабай лагерлерге чакыруу сунуштары көп келүүдө, бирок алардын көбүнүн кечке эле көлгө бара беремби деп баш тартып койду. Азыр футболго барат. Күнүнүн теңинен көбү ошол жакта өтөт. Ал эми мамлекеттен тийген акчага болсо балабызга үй алып бердик. Жардам берем дегендердин азыр деле аягы суу элек. Баарына рахмат. Бизде буйруса баары жакшы, деди Жакшылыктын чоң атасы. Ал эми Султан Сыдыковтун чоң атасы Рахат Сыдыков балага соттун чечими менен чоң энесине камкорчу болгонун айтты. Мамлекеттин жардамы тийгенде эле султандын үйүн алып бергенбиз. Бөлүнгөн каражатка нааз эмеспиз. Неберем жакында эле Түркияга борборго барып келди. Ысык көлгө жайкы лагерге барып эс алып жатат. Аны кээ бир адамдар багып алабыз деп да чыкканын соттун чечими менен чоң энесин камкорчу кылып койду. Эми 18 жашка чейин аны кандай маселеси болбосун чоң апасы жооп берет. Бирок бала деген бала да кээде олтуруп алып ата-энесин, бир туугандарын эстейт. Көчөдөн ошолорго окшогон бирөөнү көрүп калса да ушундай адам көрдүм деп айтып бизди жашытат. Бирок баламдын абалы жакшы. Психологдорго көрсөтсөк, аларда жылыш бар, мурдага караганда абалы жакшы деп айтышты, деди Сыдыков. Эске салсак, авиа кырсыктан каза болгондордун жакындарына жана жабыркагандарга өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын эсебине чогулган акча апрель айында таратылган. Анда атайын эсепке жалпысынан 100 499 000 сом чогулган. Айова штатында 24 жаштагы аял өзүнүн жаңы төрөлгөн баласын унитазга агызып жибергенге аракет кылган жана таштанды салчу үкөккө бекитип койгон. Баланы таштанды таштоочу үкөккө салып койгон жактан ооруканада иштеген бирөө байкап калып, мыркайды сактап калышкан. 24 жаштагы эне болсо полицияга көргөзмө берип жаткан убакта кызын каза болуп калды деп ойлогондуктан ыргытып жибергенин айткан. Боюнда болуп калганын да байкабаганын, төрөгөнүн да түшүнбөгөнүн айтып, ага кылмыш ишин козгогону полициядан сурааны быйлаган. Бирок кыздын суранганына карабастан ага карата кылмыш иши козголгон. Аялынын өлүгү менен 35 күн бирге жашаган эркек ачыкка чыкты. Малайзияда күйөөсү аялынын өлүмүн 35 күн элден жашырган жана аялына тирүүлөргө кылгандай мамиле кылып, ызаат көрсөткөн. Достору жана жакындары аялы тууралуу сураганда, күйөөсү сыр бербестен баары жакшы деп жооп берип коюп жүргөн. Чындыгында аялы 2013 жылдын 2 сентябрында каза болгон. Полициянын маалыматына караганда 16 жаштагы баласы апасынын каза болуп калганын билген жана элге атайын атасы коштошуп алуусу үчүн убакыт берип күткөн. Күйөөсү абдан кайга берилип кеткендиктен аялынын өлүгүнөн чыккан жагымсыз жытты да байкабай калган. Кошуналары өлүктүн жыты каңыл жарды жарганда гана полиция кызматкерлерин чакырган.